Саламатчылык, эжеке. Этиңердин сапатын кантип билсек болот? Эттин сапатына бир аз тынчсызданып атсаңыз, мына могул жерде турган QR код аркылуу толук маалыматты ала аласыз. Эт азыктарынын коопсуздугун билүү үчүн QR код аркылуу малдын идентификациялык номери, түрү, туулган күнү, клиникалык абалы, кайда жана качан союлганы, изилдөө протоколдун жыйынтыгы жана документтердин берилген күнү боюнча маалымат алууга болот. Ушинтип эле билип алсак болот турбайбы, э? Ооба, эжеке. А менин малым идентификациядан өтүп болду бекен? Эгерде аны билгиңиз келип атса, Мал Чек жана Док Чек электрондук кызматтары аркылуу текшерип көрүңүз. Мал Чек электрондук сервис аркылуу мал ээси идентификациядан өткөн мал тууралуу толук маалымат ала алат. Ал эми Док Чек аркылуу ветеринардык адис тарабынан берилген ветеринардык коштоочу документтердин аныктыгын текшере алат. Абдан ыңгайлуу турбайбы. Эми мен тынчсызданбай эле койсом болот экен, анткени малдын баары идентификациядан, каттоодон өткөн экен. Ооба, эжеке. Жакшы калыңыз. Жакшы барыңыз, эжеке. Малды идентификациялоо, тамак аш коопсуздугу, жаныбарлар жөнүндө толук маалымат.